Mezgil menen meykindikke, Melmil degen kıyırım, Tuğgan yerim, tuğgan elim. Tulpardın izi jogolboyt, güyçünün güyüsü jogolboyt, ırçının ırı jogolboyt deyt el sözü. Ata muras, uluudan kiçüüge, kiçüüdön urpaktarga баян айта келет. Ачканда толкон жылдыз бар, ала тону жерлигин алалдан бери кыргыз бар. Туур өскөн жеринде туурлун жеринде. Акындардын ырынай татылмандан сырынай. Кыйырдын жеринде кыйрылуу жеринде. Мергенчинин көзүн айт, кариенин сөзүн айт. Улама сөз учун кайда, кыйрын кайда. Күн жүрүлган аттай, келгири таңгалган санаттай. Кыйрын чексиз, учун узунго. Ырчанын ыры түгөнбөй, сөнчөнүн сөнү түгөнбөйт. Элдин көркөм өнөрү кинолетопись үчүн да байбас байлыгыбыз. Биздин киногруппа сапар жалгап, эл аралап чыккан эле. Асылдын кени жерде бар, акылдын кени элде бар. Элибиздин азыркы күндөгү профессионал өнөрү күн санап өркүндөп өсүүдө. Ал эми эл ичи дайыма өнөргөнчү. Үргүүлөрдү пленкага жазып, урпактар үчүн түбөлүккө калтыруу бүгүнкү күндүн талабы эмес. Илгер тембери элдин нускалуу салтында өнөрпоздун өрнөгү аскар тоодой бийиктин бийиги, жер кыйрындай узундун узагы болгон. Ененин бешигири, элдин илгер үмүтү, өлбөс өчпөс өмүр баяны тура. Балсам балсам келген шу, байыркынан келген шу. Жерин тегин эмген шу, маяны берген шу. Жеген өмүр берген шу, елге өмүр берген шу. Guru guru wasam bol sile sile ketam bol aina nae ketam bol Sal qaragomsu asanaalı qıştubay uulu Qara virtvar din mer botum qayruga mini ratu ay botum qaraganda yelikin botum ara gol sende yutu ay botum ol qalmasan gani Улуу муундун мурасын унуткарбай, кечи муунга улап келген карыялар, калайыктын кабарчысы, баян дастаны. Эл таржымалын түбөлүкөй эмне сактап калган? Ал өркүндөр эстеликтердин эскирбеси, эзелкиси. Кылымдар бою эмне деген залкар үргүүлөр эл оозунда жаралып, жел кайып болуп кетпеди. Канчасы биздин күнгө жетти. Биз киногруппабыз менен эл ичинен карыя өнөрпоз нускоочулорду издеп, кыйыр кыдырып бараттык. Элден бери элдик көркөм өнөрдүн мурасчылары, сактоочулары, карыя кумусчулар. Алар же кара күү чебери, же ырчы жомокчу.
замандагы элдин оортумушу, азап кайгысы күйлөрдүн кайрыгында күңгүрүнө сүйлөйт. Муң канат. Комузчулук касиет эл журт тагдырын дайыма күйгө кошкон. Каптарга чыккан мойунчам, кадырлашышкан мойунчам, кандай жаман күн болду, мойунчам сенден ажырап, оочу караңгы жаман түн болду. Чебер комузчу мекиш карыянын көкөйүндө канча сыр катылып жатат болду экен. Адамдын тили жетпеген ойго комуздун тили жетет. Чечен десе чечен, мукам десе мукам күү ыргагы күлүктүн күлүгү болсо керек. Биз алыскы тоо арасынан мергенчи кыл кыякчыларды да кеноого тарттык. Кары кыяк кайтадан байыркы жомогун жоктоп айтып жатты. Мерген жер суудагы бийиктердин бирин койбой кырып аткан экен. Атканда эчи туруп каргаган экен. Кожожаш, кайрыла турган жагыңа караган чыктым путактап. Карасын дургун кожожаш, карасайсы кутактап. Ойруп кыйрып бас теке. Адисмир берген өттөле эми жарым тентеке деген. Кыл кыяк кыргыз элинин эң эзелки өнөр аспабы. Кыякты чулу жыгачтан чаап, жаа менен кыл жанып, күй тартуу атам замандан калган сыйкырдуу өнөр. Бу да элдин кемеңгерлиги, атадан балага калган кирез осуяты. Ошонен да базарга калдым деп, могу өнөрдү чаап да айтам. Дүйнө деген колдун киринде экен. Кетип калса жок болот экен. Биз жыбадын бала чака жүрөн казык деген үйүптө барды. Ойло отурсаң, ана бу өнөр деген күү деген бүгүр абдан бул дүйнөдө кеткич күл азыр экен. Бийкамбай карыя сыяктуу чоң кыякчы элдин солбой аккан тунук булагы. Бекташ, бургу сыяктуу эскирлер
музыкалык фольклорубуздун мөлтүр таза тамчылары. Түңгү кыяк күйлөрүм, кылым түрүп келаткан албан жолочу күйлөр. Кулмат кыякчыда эл күйлөрүн артпай баккан кадырман күйчү. Көк кашкат келет, көк кашкат келет. Сары торап келет, сары торап келет. Албеттен шу болду балдар. Карьяна саатчылар эл арасында аздап суюлуп баратат. Байыркы элдин өнөрүн мурас кылып түбөлкө сактап калуу биздин ыйык милдетибиз. Бул кинокадрлар 10 жыл мурда кинолетопись үчүн тартылган эле. 100 жашка чыгып дүйнөдөн өткөн залкар якчы Кийизбай Мерген элдик өнөрдүн актай үлгүсүн сактап келген. Карья тарткан күйлөрдү да биз пленкага жазып калган болчубуз. Чоң кыякчы датка карья аталык керезин жаш шакирти Торгойго калтырган эле. Кыякчы Торгой эми ата жолун жолдоп келатат. Эл жердин өмүрү канча болсо, бу чоордун өмүрү да ошончо. Кайрыгы созолонуп төгүлгөн чоорчунун өнөрү да элдин байыртан калган асыл нускасы. Чоо күйлөрүн илгерки тагдырларын үнү кылат. Асанбай устат өмүр бою күлүк күйлөрдү багып сактап келатат. Мындан 10 жыл мурда Асанбай чоорчунун да киного тартып күйүн жазган болчубуз. Эми чоң устатыбыз карылыкка моюн сунуп калган кез экен. Улуу муундун үзүлбөс үмүтү бар.
borçlarının yol cevası yok olmayı, bunu çok iyi inç olup kala vermek. El cerge tazim kılıp, aylan ayın tuğgan el, kağlayın tuğgan cer, elim sonun turbaygı, cerim sonun turbaygı dep, biz daima kuvanıp, ır küyü kalız. Ezelten beri el oğuzunda kuralıp gelgen sancırgalı görükken muras, eldin tölüp tülkemen gerdigi. Элдик көркөм чыгармачылык жаңы доордун жарчысы. Байыркынын кыялы чугу кылгыяк. Эзелки эл кеңешчиси комуз. Бийик добуштуу чоор, жесурнай, темир комуз күйлөрү дайыма элдик өнөрдүн нукуранышкалары. Жаш талапкерлер элдин өнөр кенчини өчтүп, жаңы ыр күйлөр жаратып, болочокко дабыш салууда. Улуу муундун өрнөгү кичи муунга дайыма жол жого. Ала тоону башкан барбы, аркар изин баскан барбы, улуу тоого чыккан барбы, улар үнүн уккан барбы. Элдин көркөм мурасчылык салты муундан муунга улана берет. Thank you.